Тилдин агаруусу, оозго ачуу даамдын келүүсү, жүрөктүн айлануусу, бетке дактардын пайда болуусу. Бул көйгөйлөр сизде барбы? Мындай белгилердин пайда болгонуна кабатыр болуп, дарыгерге кайрылып көрдүңүз беле? Бул кандай оору? Эмнеден улам пайда болот? Дарыгерге кайрылуу керекпи же өз алдынча дарыланууга болобу? Бул суроого бүгүнкү дабагерден маалымат аласыздар. Өт даамы ачуу, жыты бар, күрөң же жашыл түстөгү орган. Өт тамактын карындан ичегилерге өтүүсүн камсыз кылат. Тамак сиңирүү менен байланышкан ар түрдүү кызматтарды аткарат. Тамактын сиңиши үчүн зарыл болгон пепсин затынын иштешин жөнгө салат. Өт кислоталары болсо, ичке ичегинин иштешин активдештирет жана бактериялардын пайда болушунун алдын алат. Ошондой эле организмдеги белоктордун сиңиши үчүн маанилүү ферменттерди активдештирет. Андан сырткары өт бөлүп чыгаруу кызматын аткарат. Бул өт тамактын жанагы особенно мындай пищеварение деп коебуз биз. Ошо именно ошо в процессе пищеварения да участвует. Анан кийин жанагы особенно жанагы жирный процесстер бар, ошону эмульгация жиров деп коебуз. Ошол процесстердин көбүнчөсүн участие алат. Дарыгерлер организмдеги холестериндин 70% өттүн жардамы менен заң аркылуу сыртка бөлүнүп чыгарын айтышат. Ал эми өттүн дартка кабылуусу же сизгенүүсү адамдын ооруга чалдыгуусуна алып келет. Өт кайсы учурда сизгенет? Өт ооруганы негизгиси бул туура эмес тамактанганда болот. Биздин адамдар көбүнчөсү туура эмес мал менен тамак ичкенди көп маани беришпейт. Өт оорусуна пайда болгону негизгиси биз жана туура эмес тамактангандан болуп атат. Тамактарыбыз өтө күчтүү, өтө майлуу. Мал менен тамак ичпейбиз. Негизгиси бир төрт башчы болуп тамак ичиш керек. Ал бизде сактанылбайт. Жаштардын арасында азыр очень модный болуп жана фастфудное питание деп койду. Бул болсо негизгиси өтө калорийный болот, өтө майлуу жана аябай мындай куурулуп пышкан тамак деп эсептесе болот. Мындай грубый бул пища болуп эсептелет. Анан балдарыбыз билесиңер в основном жаштар, студенттер эртең менен биринчи тамак ичип кетип кайра келет, кечинде бир тамак ичишет. Бул режим питаниясы такыр эле соблюдение болбойт. В основном жана айтып кеттим, ошо жаштар, аялдар дагы даже кийген кийимдеринен дагы жана айтып атпайсызбы, кээде тугой мындай плотный момундай ремендер болгондо негизгиси ошол дагы өттүн иштешине таасир этет. Эркектердики болсо в основном мына ичкилик, ичкиликтин бүт бар эле негизгиси көп жарабайт. Тамекини көп тартышат. Ошонун бүт бар эле ушу таасир этип эсептелет. Дартка чалдыккан адам өт оорусуна кабылганын байкай бербейт. Ашказаным же боорум ооруп жатат деген ой менен убакыт өткөрүп жиберет. Адистер өттүн иштөөсү бузулганда төмөнкү белгилер пайда болот. Бул белгилер пайда болор замат дарыгерге кайрылуу керектигин айтышат. Биринчиси ошо кичине оң капталы, кичине салмактангансып, ооругансып, бир дискомфорт ощущение кылат. Эртең менен айтканда тургандагыдай кичине оозу чыла болуп, кичине кургагансып, тилдерине кичине белый ак налет болгонсуп, ошондой мындай ощущениялар болот. Анан өзүлөрү да байкайт. Эгерде кичине майлуураак же мындай куурулган тамак жеп койсо, ооруганы кичине күчөп, ошол себептен анан бизге муктаж болот кайрылышканга. Жүрөк айланат, кускусу келет. Адам баягы кичине баягы кусуп неметкенден кийин жеңилдеп кадимкидей баягы өзүн кичине сезип калат. Аталган оору көп ойлонуу, тынчсыздануудан, стресске кабыл болуудан келип чыгат. Андыктан бул дартка каршы дарыланууда дарыгердин жардамына гана чектелбестен, адам өзү аракет кылууга тийиш. Бул болсо таза абада сейилдөө, дене тарбиялык көнүгүүлөрдү аткаруу, туура тамактануу жана тынчсызданып кайгыра бербөө. Ал эми дарыгерлер бул дартты кандай аныкташат жана бул оорунун канткенде алдын алууга болот? Биринчиден ошо больнойдун жалобун угабыз конкретно тактап бүт барын
Вот. Екіншіден ба объективно деп қот көрөбүз, көрүп, ба симптомдар бар өзүнүн, ба именно оң каптал ооруйт, ба пальпация кылып, анын бүт барын, эки жагын бүт барын көрүп, тилин карап, вот объективно осмотр кылгандан кийин, анан кийин дополнительный такташ үчүн баягы бизде дагы анализдер бар, инструментальный методы есть, УЗИге жиберебиз, тиги өттүн өзүн состояниясын көрөбүз, ошого тийиштүү анализдер бар, ошолорду алып көрүп, анан бүт барын жыйынтыктап, анан диагнозун коюп, анан лечениеларын жазып беребиз. Профилактика деп коет да. Вот. Поэтому жанагы по месту жительства ГСВ врачтар бар, негизги ошо врачтар да регулярно да неме иштесе, ошо адамдар менен иштеш керек. Ошо вот күздө, жазда обострение болот. Ошо обострениены багы күтүп отурбай эле качан ооруш керек деп, ошонун алдын алай кичине мындай немелер сактаса да болот. Биринчиден эле ошо вот режим, диета, ичкен тамагы, вот. Алдын алай ошо немножко противовоспалительный деп коебуз. Кичине өттү чыгара турган дарыларды, кичине өттү иштете турган дарыларды кичине алдын алып койсо, анан жеңилдик болот. Холецистит күчөп кеткенде дене саргайып кетет. Ириңдеп же гангрена болуп кеткен холециститте дене ууланат. Оорулуунун оң сүбөсүнүн асты кол тегизбейт. Улгайган адамдарда таштуу холецистит көбүрөөк кездешет. Өт оорусунун канча түрү бар жана кайсы учурда өткө операция жасалат? Эми в основном эки түрү бар ошо. Бизде каменный, анан бескаменный деп коет. Биз терапевттер дарылай турганы. Андан күчөп кеткендери болот. Острый холецистит, МПМ деп коебуз, гнойный процесстер болот. Ал уже хирургический деп коебуз, анан биз уже хирургтарга направление берип коебуз. Эгерде мындай, конечно, таш болгондо, ал таштын размерине карата болот. Эгерде таш өтө эле майда болсо, бул приступтарды көп бере турган оору болот. Потому что өт сокращение болуп, мындай туура эмес тамак ичип койсо, обязательно реакция берип, кыймылдагандай ошо кичинекей таштар ары бери кыймылдаган жана протогуна мындай тыгылып калганда ошондой приступтарды берет. А чоң таштар негизгиси, алар протокко кептире албайт, но алар баягы өттүн ичинде эле кала берет. Кээде алар приступтерди бербейт, кээде просто баягы дискомфортный ощущениялар болот. Есть мындай формасы бар, эгерде таш негизгиси он не беспокоит, аны биз хронический камен носитель деп коебуз. Вот. Ал адам аны менен жашап жүрө берсе деле болот. Азыр лапароскопический метод деген бар. Вот. Бул болсо бул негизгиси мындай облегченный метод болуп эсептелет да. Вот. Анан бул кээде муктаж болуп калабыз. Кээде алгандан кийин деле кичине оорутуп антип мындай клиника болгондо кайра повторно по показаниям деп коет да, может быть өйдөнкү протокторунда калып калдыбы, мындай жакшы мындай көп ревизия болбой калат да, ошондо кайра беркинде эле баягы мурункудай эле түрүн операциянын түрүн кылганга баягы муктаж болушат да. А так көбүнчөсү эле ошол лапароскопический метод менен алынат и эффекттер жакшы болгондор бар. Боор өттү иштеп чыгаруучу, канды чыпкалап тазалоочу кызматты аткарат. Кан менен кошо кандагы зыяндуу уулуу заттардын баарын өзү аркылуу өткөрүп, аларды зыянсыздандырат. Бул зыяндуу заттар организмге тамак аш, дары дармек аркылуу кирет. Эгерде зыяндуу заттар көп өлчөмдө кирген болсо, анда боор аларды зыянсыздандырууга алы жетпей калат. Зыяндуу заттар боордо топтоло баштайт да, боор акырындап дартка чалдыгат. Ал эми боор кызматын толук аткара албай калса, анда башка органдарга терс таасирин берет. Боор ооруганда өткө таасирин тийгизеби же панкреатит, уйку бези өт оорусуна алып келеби деген сурообузга? Өтө деле мындай байланыштуу эле жок, ар ким өзүнчө самостоятельно ооруйт, өт өзүнчө болушу мүмкүн, боор өзүнчө. Но иногда болушу да мүмкүн мындайдын, анткени боор, потому что бул жана биз өтчө деп атпайбыз, бул боордон бөлүнүп келет да. Вот, ошо боор ооруганда жанакындай бөлүнө турган немелери жакшы выделение болбой, вязкий болуп, воспаление именно жана печёночные, желчные протоки деп коет ходы. Ошолор воспаление болгондо естественно тияка дагы таасир этиши мүмкүн.
өттүн протогу, үстү жаны болсо жана ашказан жана коонекичектин эмеси келип, анан панкреатический протоктор үчөө бир жерге мындай биригип коюлушу мүмкүн. Ошондо эгерде воспаление өттө болсо, же тиги ашказан жактан келсе, обязательно тияка таасир этиши мүмкүн. Жаныбарлардын майын көп колдонуудан, семирип кетүүнүн негизинде май алмашуунун бузулушунан, туура эмес тамактануудан, боордо инфекциянын топтолушунан жана боордун уулануусунан улам өттө, боордо өт жолдорунда кум пайда болуп, ал бара-бара ташка айланат. Ал эми бул көрүнүш эркектерге караганда аялдарда көп кездешет. Өттөгү таш алгач билинбейт, байкалбайт. Таш чоңойгондо же көбөйгөндө гана алгачкы белгилери билинет. Баштайт. Бул учурда көпчүлүк бейтаптардын өтүн алып салууга туура келет. Эми мында да өзүнүн показаниясы бар. Жанакындай холецистит камени деп атпайсызбы? Калькулёзный деп коёт. Приступ берсе, выраженный воспаление болсо, уйку беске так вторичные осложнения берилет, уйку бестерге берилет. Ошондо алып чыктайбыз. Эми анын түрү бар. Приступ болгондо, значит, оң капталдан, значит, боли бывает именно сайглашы ооруйт, жосом да мыкчыгансы ооруйт. Кээбиреси аябай эле загинация деп жатып да калышы мүмкүн. Температура болушу мүмкүн. Көрсөтүүбүздүн башында айтып кеткендей, өт тамактын карындан ичегилерге өтүүсүн камсыз кылат. Тамак сиңирүү менен байланышкан ар түрдүү кызматтарды аткарат. Тамактын сиңиши үчүн зарыл болгон пепсин затынын иштешин жөнгө салат. Ошондой эле организмдеги белоктордун сиңиши үчүн маанилүү ферменттерди активдештирет. Андан сырткары өт бөлүп чыгаруу кызматын аткарат. Эгерде өттү алып салса, өт аткарган кызмат кандай болот? Бул баары өт болобу, болбойбу, боордо жана печёночный, желчный ходы деп коебуз. Ал ошол жактан бөлүнүп чыгат. Баягы өт баштыкчасы жок болсо деле, баягы бөлүнүп чыгып, баары бул 12 чеке баягы куйла берет. Өт ооруса организмдеги негизги кызматтарды аткаруучу органдардын иштөөсү бузулат. Анын натыйжасында адам ооруга чалдыгат. Андыктан өт оорусунун алдын алуу үчүн өттү кандай тазалоого жана туура тамактанууга болот? Алдыбызда мына жаңы жылда келатат. Тамактын түрү да болушу мүмкүн. Тамактын көп да болушу мүмкүн. Анан мен ушу айтарым эле, биз ошо рекомендация бергенде айтабыз. Кайнатылган тамак болсо, что пища была, да, на пару, гонча бышса, да, буга бышсын, кайнатылсын, демделсин, гонча негизи ушундай тамактар болсо деп ойлойбуз. Өтө куурулбасын, өтө майлуу болбосун, өтө көп болбосун. Эми колдонгону чөптүн дарыларды иче берсин, ал деле, в принципе, каршы эмеспиз биз ага, анткени негизи эле желчегонный дарынын бүт бар эле ошо негизи, ошо тиги чөптүн негизинен жасалган дарылар да, ал өттү иштете турган дары, өттү чыгара турган дары. Вот особенно биз жана чөптөрүн айтабыз, жүгөрүнүн чачы, ромашка жана бесмертик, ошонун бүт бар эле өттү чыгара турган дарылар. Азыр көп желчегонный чайдын түрү да чыкты. Эми биз ага каршы эмеспиз. Эгерде таштар болгонго, вот желчегонныйдан негизи көп мындай баш тартыш керек. Анткени алар өттү иштетип баштайт да. Иштегенде, значит, майда таштар ары бери кыймылдап жылышы мүмкүн. И приступту кайра козгоп коюшу мүмкүн. Ар бир айым сулуу, ажарылуу болуп, семиздиктен кутулуп, арыктагысы келет. Өт ооруган мезгилде адамдын ичи катат. Тамак ичүү режими бузулат. Адам стресске кабылат. Дарыгерлер ич катуу семиздикке алып келерин айтышат. Өт оорусун дарылоо жана күнүнө 2,5-3 литрге чейин суу ичүү арыктоого жакшы натыйжасын берет деп кеңеш беришет. Ал эми косметологко барган учурда дарыгерлер көпчүлүк учурда өттүн иштөөсүн аныктоочу лабораторияларга анализдерди тапшырууга жөнөтүшөт. Адамдын жашаруусуна, өң келбетинин жылмакай, татынакай болуусуна өттүн кандай таасири бар? Анткени жана застой болуп калат да, өт жакшы чыкпаса, жакшы иштебесе, алымда аябай илешип, вязкий болуп калса, анда ошол жерде именно застой болуп, анан бул жана боордун иштешине негизи мындай препятствие кылат да. Вот, потому что ошо именно бөлүп чыгып аткан өт, боор иштеп бөлүп чыгып аткан ошо во времямда отток болбойт. Ошол жакта застой болуп калат.
анын жана функцияларына ошон функциясы нарушение болот, потому что гордын бул бир эле эмес, бул несколько функций аткарат да. Вот ошолорду таазир этет да. Өтө рано болбойт, немножко жана гиперпигментация, пигментные пятналары пайда болуп калышы мүмкүн да, анан көбүнчө эле действительно ошондой жаштар келет. Вот пигмент пайда болуп эле айтат экен, анда барып боорду дарылаш керек, боорду тазалаш керек да, анан бизге кайрылгандар да ушундай көп болот да. Сөөк сынганда дарыгерлер сөөктүн морттугун жана жумшактыгын айтышат. Бул кандай оору? Остеопороз оорусунун себеби болуп, себеби көп. Анын бирден бири ошо себебине жараша бөлүнөт. Первичный, вторичный. Первичный деген бул ошо оорунун өзү ушуга остеопорозго алып келчү себептерден бирден бири бул постменопаузальный деп коет жана аял кишилер климакс болгондон кийин уже аял кишиде ошол ооруга ошол оору менен ооруп калганга уже организм предрасположен болуп калат да, гормональный нарушение кетет. Экинчиси синильный деп коет, бул уже возрастной, бул 75 ашканда уже аялда эркекте бирдей ушул ооруга уже оору менен ооруп калышы мүмкүн да. Үчүнчүсү бул ювенильный идиопатический деп коет, жаш балдар. Жаш балдарда ушу көп кезигет, азыркы кезде көбүрөөк болуп калды. Идиопатический деген бул причинасы так билинген жок деген сөздү билдирет, бирок азыркы балдардын жашоосу деле көп мындай кыймыл аз болуп атат, газированный напитоктор көп ичишет, тамеки чеккен, спиртной, ошонун баары эле ушул ооруга алып келгенге эме кылат да, таасир кылат. Жана бул ооруга мисалы үчүн бизде жүрөк оору, башка ооруларды ашыкча салмактык менен ооругандар муну менен көп ооруйт десе, бул остеопороз менен тескерисинче салмагы жетишпегендер көп ооруйт. Мисалы үчүн аял адамдардан расалардан да бөлүнгөн, көбүнчө европейный, азиатский расадан 55 килограммга чейин болсо уже бул ооруга уже эме бар, уже склонность бар дегенди билгизет да. Массы, веси азыраак болсо бул ооруга ошончолук эме оору менен ооруп калышы мүмкүн. Бул оору менен мисалы үчүн эгерде жашы өтпөй жаш адам болсо, эгерде ал адамда зоб оорулары бар болсо, тиреотоксикоз, гиперпаратиреидоз, сахарный диабет, инсулинозависимый, болезнь Итценко-Кушинга или синдром Итценко-Кушинга деген бар. Же ревматологиялык оорулар, ревматоидный артрит, системная красная волчанка, анкилозирующий спондилартрит, же башка оорулардын себептин айынан же гормондорду ичсе, цитостатиктерди ичсе, жана кан оорулары тууралуу, кандын рак оорусу, жана миеломная болезнь. Если ошол дарыларды ичкен адамдар болсо, ошолор уже барып текшерилсе болот да, ошолордо уже склонность чоңураак. А так 55-60 ашкандан кийин, если ал бири да жок болсо адамда, анда барып денситометрия деген аппарат бар, ошондон түшүп билсе болот, барбы жокпу остеопороз. Атак мындай белгилери тиги пока осложнение болмоюнча анын оорунун белгиси эч кандай билинбейт да, эч жери оорубайт, эч нерсе болбойт. Оорунун белгиси чыгып баштаганда уже сынык болгондо бир жеринде, омурткасында көбүнчө сынат или сөөктөрүндө бир жерде сынык болгондо гана ооруп баштайт да, ага чейин эч жери ооруп билинбейт. Бүгүнкү күндө оорулардын түрү көбөйүүдө. Өз убагында дарыгерге кайрылбагандан улам оору өтүшүп кетип же өмүрүнөн айрылган адамдардын саны көп болууда. Бул жаман көрүнүштүн алдын алуу үчүн ооруну күчөтүп жибербей, алгачкы белгилери байкалары менен дарыгерге кайрылуу керек.